Мына Улсүрөттөгү Байтек Учкунбеков 4,5 жашта. Ал 2013 жылдын 22 июнь Токтогул районуна караштуу Мазар Суу айылынын арым жайлоосунда ойноп жүрүп дайынсыз жоголгон. Мен бир тууган агамдын баласы да 4,5 жашар. Аты Учкунбеков Байтек. Ушул жайлоодо агасы экөө ойноп жүрүп, агасы да 12 жашта. Ойноп жүрүп, ушул агасы алыксып калган экен. Булакка барып колун жууп келейин деп айтуусу боюнча. Кайта келсе эле жок. Бир 10-15 мүнөттүн ичинде эле. Анан ошол биз 22 июнда жоголгон. 1,5 айдан бери издөө эле жүрөбүз, эч дайын жок. Ошол күнү кийинген ушул үстүндө кызыл чирмече, карашым, анан мындай кепкасы бар экен. Кичинекей. Өзүнүн теми чоң атамын баласымын деп тааныштырат. Ата энесин баардыгын таза сүйлөйт, жакшы да, мындай өзүнө тең бала. Анан ошол 1,5 айдан бери иштеп эле кайрылбаган жерибиз жок. Жайлоодо жоголгон менен ар кандай ойлор келди. Билбейм, менин оюмча ушул бирөө эле алып кеткендей болуп атат. Көз ачык деген калган жок, чынын айтса кимге, Кыргызстан боюнча. Бүт эле бирөөнүн колунда табылат. Ошол бергиси келбей атат да. Эгерде Байтек Учкунбековду көргөн билгендер болсо төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар: 0772-88-88-85, 0770-47-19-77, 0779-81-25-50, 0554-20-09-51. Сүйүнчүсү бар